Апрелдин аягында Кыргыз-Тажик чек арасында чыккан жаңжалда 36 бейкүнөө адамдын өмүрү кыйылбадыбы? Алардын арасында Лейлектин интернационал айылынын 12 жашар тургуну Мадина Рахматжанова да бар. 10 күлүнүн бири ачыла элек Мадинанын жанын тажиктер тараптан жааган минометтун огу алып кете берди. Эң өкүнүчтүүсү ал апасынын көз алдында каза тапты. Бир кызын жоготуп, бир кызын кучактап, ооруканада жаткан Нарбүй Хамдамованын абалынын канчалык оор экенин айтпасак да белгилүү. Биз баткен окуясынын күбөсү оруш көрүнгөн Нарбүй Хамдамова менен анын дагы бир кызы Нурдиянанын абалын сурап, болуп өткөн окуя тууралуу өз-өзүнөн уктук. Бул эмди баткендеги эң алгачкы окуябыз. Мен өзүм жумушта болчумун. Бул эки кызым школдо, булар школдон келишкен. Мен ушул жумуш убактым 3:30-4 бошойт, бирок 4:00 үйгө келдим. Келсем, Майдина кызым үйдө экен. Бул кызым эмди подружкалар менен ойноп жүргөн экен. Анан Майдина кыз бар экен, алдымдан тосуп чыкты, көз анан күлүп, сүйлөшүп, кызымды өп коюп жаткан экен. Анан өтө күн ысык эле, менен кичине эс алайынчы деп жатып, кичине эс алып дем алып, бир бакта бул Нурдиана кызым келип калды. Анан келип калып экөө сүйлөшүп, телевизор тиктеп жаткан. Анан кичине ошентип турсак эле, анан Россиянын уулум чалып калды. 6 болуп калган эле саат 6:00 өтүп, апа эмне болуп атасыздар деген мен мерип коем, ой тынчылык. Баткенде ушундай болуп атат десек эле анан тасыраттуу суроолор атылып атты. Анан үчөөбүз чыкпай коёк деп эшикке анан чыктык кайра. Кайра чыгып мен эшикке жүгүрүп чыктым. Кошуналарды карасам эч ким жок экен, баары кетип калыптыр. Анан бир кошуна кишибиз намаз окууга сыртка чыккан экен. Аке эмне болуп атат десем тынчылык деп эле койду. Анан кайра дагы үйгө кирдим. Кирип анан кайра дагы сыртка чыгайынчы деп чыксам, ушу асманга келип түштү да бир неме. Ул часырап кетти, анан кулагым бир бүтүп кетип, кайрадан үйгө качып кирдим. Эшик ачык эле. Кирсем ушул Мадина менен Нурдиянам турган экен, апа качайык деп. Анан үйгө кирдик, анан кайра качып ушул кошунаныкка бардык. Ул жерге барса кошуналарым кетип калышыптыр. Баласы бар экен, анан сен аны жолуңду таап, мына жолдун чекеси менен эки кызың менен бар, мына кичине жол менен барсаң стадионго чыксаң бирөө алып кетет деген, анан эки кызымды жетелеп кичине жолго келип калдык эле жакындап калганыбызда. Анан ушу аркабыздан келип ок тийди го. Бирок тийген учурда эми ушу Майдина кызыма тийди, ошо үчөөбүз резко эле бирге жыгылып, Майдина кызым ушу жыгылгандан турган жок, биз мына кичине кызым экөөбүз анан аркага жылып-жылып кыйкырдык, жардам сурадык, эч ким жок эле. Анан кайра Майдина кызымды карасам, ошол жерде эле оозунан, кулагынан кан кетип, кызым анан кичине ыңыранып, ошол жерде эле жан берди. Анан өзүм ушу баягыдай шоковый состояниядабы, кызымды жетелеп анан дагы кайра ошол биринчи барган кошунанын үйүнө бардык. Ошол жерге барып ыйлап кыйкырып, анан кичине кан жоготтук, ошол жерде подвалда отурдук. Өзүбүздү өзүбүз кичине защита кылып таңдым, кызымды таңдым. Анан ушул Россиянын уулун чалып атты, балдарга чалып, анан ошол 1-2-3 балдар келип, анан бизди алып кетти да, айылдар алатып. Кийин ушул өзүбүздүн поликлиникага барып, ал жерде колунан келген жардамды көрсөттүлөр. Ошол менен райондук больницага кеттик. Ал жерге барганда анан мен реанимацияга кирип кеттим, канды көбүрөөк жоготуп койдук. Кичине кызым менен травматологияга кирип кетти. Ошондой болуп, ошол жерде анан доктурларыбыз колунан келген жардамды жасап, Мадина кызым ошол жерде анан эксперт болду. Бирок билбей эле жаттым, бирок доктурлар айтпай жатты. Эртеси анан биз обедде самолет менен Бишкекке көтөрүлдүк. Кызымды анан атасы алып айылга алып барып, ошол жума күнү кызым жерге берилди. Мен кызымды көргөн эле жерим ошол ок тийгенди көргөм. Кыз
namazım, namazım menen, ozu dağı kalması menen, orosası menen ketti, ozu usta çendi gittik. Bolgun okuyor şundu, yazdırayım, şundu önemli şeke geldik. Şunda siz yumuşka barıp anan koşunalarınızda göçüp gitken bilbey kalmasay. Жоо мен ошо эшиткен жокмун да билбей Жок, эл калдым. элдин баары уже көчүп кеткен. Элдер качып кеткен, эми баардыгы өзүн сактап эме кылып качып кеткен, мен эч мындай туюнбай калыптым да. Ошондой болду. Атасы кайсы жактан болчу? Атасы жумуш деле, атасы кичине КамАЗ айдайт, машина айдайт. Ушул тасыра түшүрүп болуп анан биз границада жакын турабыз да өзүбүз ушул граница менен канал эле граница берет да тажиктер менен жакын турабыз үйүбүз деле жакын ошентип Мадина кызымдан айрылып калдым. Бул суук кабарды атасына кантип жеткиздиңиз? Телефондошуп аттым мен, телефон чалып атасы ям өтө албай анан абездер менен районго барды да, ошо больницага барды. Бизди анан бери жактан ошол жардам көрсөтүшүп кичине анан жогорку больницага барды. Эртеси күнү анан ушул жака келдик. Ошондой эле жүрөгү сыздап кан жутуп турган эне Мадинанын мектепте жакшы окуганы тууралуу олимпиадалардан алдыңкы орунду алып кубантып келгенин айтып көзүнө жаш алды. Жо, байкесип биз ошол октор түшүп атканда Россиянан звонить этип ушул айтпадыбы бизге: апа, эмне кылып атасыздар, этият болуңуздар, ушундай болуп атат деп. Байкеси менен сүйлөшүп эле турдук. Азыр баткен үйүңүздөр кандай абалда экен? Баткендеги лейлектеги үйүбүз жакшы, абалы жакшы дейт, эч жер эч нерсе болгон эмес, тынч. Мадинанын баягы кичинекейинде максаттары үйү тууралуу айтып берсеңиз келет. Кандай кыз болчу? Мадина кызым максаттарын айтып берсем, Мадина кызым 2009 жылы 7 февралда ушул жарык дүйнөгө келген кызым. Кызым жакшына кыз болгон. Чоңойду кызым, садикке барып жүрдү. Садиктерге барып, мектепке барды, мектеп босогосун аттады. Кызым кичинесинен эле аябай тетик. Жакшы кыз эле кызым, жууш апа деп. Биз апа болуп, кызым кыз болуп бири бирибизге каттык сүйлөгөн эмеспиз. Кичине эркелетип койчу элем кызым деп. Атасы деле кыздарга эч ондой каттык тийбейт. Кызым деп эркелетип. Мадина кызым мектепке барды, 2016 жылы мектепке барды. Кызым биринчи класстан отличник, эң алдыңкы окуучулардан. Кызым ыймандуу, жакшына кыз эле кызым, тартынчаак кыз эле, бирок жакшы сабактары жакшы. Ошондой кызым, азыр 6 класс болмок, бардык предметтерден, сабактардан жакшы, олимпиадалардан биринчи орундарды алчу. Сүрөт боюнча аям кызым жакшы. Кечээ жакын деле ушул апрель айында зордук зомбулук боюнча сүрөт тартуу боюнча конкурстар болду. Ошондо кызым мектепте сүрөт тартып, агайдан плакат берип, эртең конкурс болот, тартып кел деп. Мен жумуштан келсем тартып отурган экен. Сүйлөшүп күлүп кызым тартып, аты фамилиясын артына жазып көтөрүп кетти. Эртеси күнү эле жумушта отурсам сүрөттөрү келип калды. Ошол өзүбүздүн колунда айыл өкмөтүндө Жалал абаддан барышыптыр ошол тема боюнча. Кызым анан Кыргызстандын 40 жылдык орто мектеби боюнча 2-орунду алыптыр сүрөттөн. Грамоталарын көтөрүп түшкөн сүрөтү келди да. Анан сүйүнүп эжекейге чыктым. Эжем, эже, Мадина ушинтип ушундай болду деп. Ошондой кызым. Кызым жакшы окуйт эле, комуз диям чертет эле кызым. Бийлейт ам эле, бардык сабактардан жакшы, англис тилден. Келечекте программист болом дечү эле. Кызым доктор эле бол десем, жок. Апа, мен программист болом. Мен чачымды кырпайм деп, кыздарым чачын кырпайт эле, узун кыздарымдын чачы.
Апа, мен машина аламын, ак жип алып айдаймын десе, бул кичинеси мен карасын алам деп ушинтип кызым тилектери чоң эле, өзүмдүн тилегим чоң эле, бирок энди булам Кудайдын буйругу экен. Кызым намазды окуйт эле, ушул орозонун бери намазды баштап апа деп экөөбүз намаз окуп, сарылыктарды жеп, ушинтип ошол күнү эм намаз окуп, оозун жаап мектепке кеткен эле. Ушинтип кызым экөөбүз ушинтип эле анан кош айтышып калдык. Кудайдын кылган экен, Кудайга зорлук кыла албаймы? Кудайдын берген сыноо, сыноодо дагы көтөрөм деген ойлорум бар. Мадинамдан кийин мына Нурдианам бар, уулум бар. Булар үчүн жашашым керек, ушуларды ойлошум керек. Ошентип турабыз. Ушундагы кызыңыздын акыркы элеси жаңы ийгиликтери менен сизди кубандырганы. Ооба да, кызымдын ийгиликтери көп кубандырып. Кечээ жакында баягы Түрк лицейге онлайндан баягы экзамен болду эле. Ошого тапшырган, билбейм да кызым дем тушуна. Бир результаты келген жок эле, апа тапшырам деген тапшыр деп, байкесем тапшыргын канча болсо мен окутам деп, кызым ийгиликтери зор эле, апа мен ошого эле тапшырайын деп тапшырды. Бирок экзамен результаттары келген жок, өттү өтпөдү билбейм да. Үч баланын энеси эми бир уул бир кызын боорунан кучактап мынтип Мадинаны эскерип ыйлап отурат. Түшүмө киргенинем азыр элестей албайм. Түшүмдү жакшы билбейм. Бирок эсимде эле ушул ысып ичимде кан жутуп отурам го кызымды ойлоп. Кааса эжесинин ордун басат деген ойдомун. Нурдияна кызыма матилсинса, кичине сиңдиси жакшы, сиңдиси экөө өтө жакшы ойнойт эле. Булар кыргызча сүйлөшпөйт, экөөшү орусча сүйлөшүп ойноп, экөө бирге өсүп бирге чоңоюп калганда мектепке айым шашып кетет. Мадина бир 10 күн илгери аябай эртең менен кетет, 8 болбой. Ой, кой, каяка барасың? Апа, мен сумкамды коюп коем, эшикте зарядка болот, эшикте ойноп турабыз. Бир 10 күн ошентип кызым шашып кетти. Ой, кой, 8:30 барабыз, мен 8:15 чыгабыз үйдөн. 8:30 жумушка барып калыш керек. Сиңдисинин сумкаларын көтөрүп кетип жүрдү. Мага бер, мен апарып сенин классыңа коюп коем, сен кийин бара бересиң деп. Булана мен барып, мен нары жака бурулуп кетем, булар мектепке, школго кетет. Ай күндө эле жумуштан келгиче эми идиштерди жууп, көмкөрүп, тазалап. Ошентип бир сабактан төрт алса эми кызым тыкат болуп кетчү. Көздөрү кызарып, башым ооруйт деп калат эле. Кызым ушу башталгыч класстан олимпиадаларга катышып, орундарды алып, окуумузга катышып, окуумузда англис тилдерден аябай жакшы эле. Жалынып суранып калат эле экебизде, бизге англис тилин которуп берчи десек, анан которуп бергенде берип калат, бербегенде анан күлүп коебуз. Анан кичине туруп эле кызым келип дагы жардам берип, сиңдисин мен аябай жакшы ойночу деп экөө эми булам азыр өксүп же кичинелик кылабы же баягы шокто жакшы неме кыла баштады. Ыйлап өзүнчө ошондой кысым. Өзүңүз кайсыл жерде иштейсиз? Өзүм негизи кесибим педагогта ошкон эми. Анан баягы садикте иштеп жүрдүм. Жардамчы тарбиячы болуп иштеп жүрдүм. Баягы орун жоктугунан азыркы убакта кечээ октябрь айынан баштап өзүбүздүн больницада хирургия бөлүмүндө сестра хозяйка болуп иштейм. Атасы менен байланышып турабыз. Атасы өзү жалгыз, ошол чоң эне чоң атасынын үйүндө жерге бердик кызымды. Атасы менен байланышып сүйлөшүп турабыз. Кечээ жума күнү кыркын өткөздү.
жакшы байланышып турабыз, сүйлөшүп турабыз, эми алыскы жолдо. Ошондо эми кызым азыр бул жерде билинбейби? Эртең эми үйгө барганда анан кызымды жоктоо болот. Келечектен көптү үмүттөндүргөн Мадинанын өлүмү анын сиңдиси Нурдиананы да өксүтөт. Ошол апаат кичинекей кыздын көз алдынан кетпей, 2 күндөй не сабалда болуп сүйлөбөй калган. Биз эми үчөөбүз катар кетип атканбыз. Менен жакшы сезбейт экен. Мына кичине кызымдан сурасам, Мадина ортодо эле дейт. Анан мен, анан Мадина, анан Нурдияна болгондо ошол аркабыздан келип тийгенин эми бакыр эле жүгөрдүк биз ошол. Ушу Мадинага тийгенде Мадинанын ушул жүрөгүнө тийип, кызым ушул баардык окту өзүнө алып, анан чачырандысы бизге тийген окшойт. Бирок кызым айттым го, ошол жерде эле жан берди, өзүм көзүм менен көрдүм. Кызым апайам деген жок, мына ал экөөбүз эле кыйкырып аттык, кызым ошол жерде эле 2 жолу ыңыранып жан берди да. Ошондой болду. Кичүү кызыңыз эмне кылган? Кичүү кызым абалы азыр жакшы. Кечээ 4-күнү операция болду ошол бутунан. Азыркы убакта абалы жакшы эми кичине. Эжесин жоктоп, чыдабы, же стресстеби. Жакшы кызым. Бул жерде бөлөлөрү бар, эжелери бар, келип кичине алаксытып турат. Калса керек кылып. Оо да кал болуш керек. Мен өзүм эми эле элестетип коркуп отурганымды эми билбеймин. Коркпогон. Ошо Мадина кызым. Статып Кызым Мадина шейит болуп элге танылбай, илими, билими менен танылса жакшы болмок дейт жүрөгү сыздаган эне. Мадинанын жолун жолдоп жетпей калган ийгиликтерин ишке ашыруучу бул анын сиңдиси Нурдияна. Нурдиянадан эжеси тууралуу сураганыбызда көзүнө жаш алып араң сүйлөдү. Нурдияна, канчанчы класс окуйсуң? 4-үнчү класста. Кайсы мектепте окуйсуң? Кыргызстан Кырчылуу орто мектебинде. Мадина эжең менен ойночу эле? Ооба. Кандай оюндарды ойночусуң? Биз баардык эле оюндарды ойночубуз. Мадина эжең кандай окуучу? Мадина эжем ошо жакшы окуучу, эң алдыңкы окуучулардан. Эмнелерди үйрөтчү эже? Мага ошо баардык билбеген нерселеримди сурайм, мага үйрөтөт. Чоңойгондо ким болосуң? Мен чоңойгонумда хирург болом. Мадина эжең сен эмне болуп жатсың? Мага дайыма программист болом деген болчу. Бутуң жакшы болуп калды? Ооба. Чачың узун, узун турбайбы? Мадинанын кандай болчу? Ошо меникинде эле узун болчу. Ошо кызым өзүм колумда чоңойгон өзүбүздүн колубузда кызым айымды айта турган жерим эми ушу арман ушинтип шейит болуп кетти кызым бүт кыргыз элине таанылып эми шейит болуп таанылбай кыргыз элине илими менен билими менен таанылганда дагы башка болот эле ошол кызымдын арманы ичимде кызым ушинтип улуугаян күндөрү кетти. Орозосу менен кызым.
Эжесинин жолун ушундур жана кызым жолдойт Худо каалса. Бул кызымдын сабактары жакшы. Кыздардын баардыгы эле ыймандуу. Мен эми өзүм ошондой. Кыздар менен урушканды, талашканды билбейт. Кызымдын ниеттери чоң. Худо каалса келечекте хирург, врач болом деген ою бар. Худо каалса кызымды окутуп, мына байкеси бар. Ийгиликтүү, ден соолуктары болсун, омуру узун болсун, эжесине дуа кылып, Худо каалса эжесинин намаздарына сиңдиси улантып кетет, насип кылса Худо каалса. Ошо кызым намазды эми үйрөнүп мисалы окуп жакшына алып калды эле да. Супер ТВ-нын жаматы өлтүрүлгөн Мадинанын каза болгондугуна байланыштуу анын жакындарына сабыр тилеп, терең кайгыруу менен көңүл айтат.